Бекеринен биз мына ушул олимпиаданын эң белгиси деп коелу, э, символу жөнүндө сөз кылган жокпуз. Себеби бүгүн студиябызда мына ушул кыргыздын желегин желбиретип, намысын коргоп келген агайыбыз жана жаш балбаныбыз жана ошондой эле машыктыруучубуз орун алган учуру биз тааныштырсак. Грузияда болуп өткөн ардагерлер арасындагы эркин күрөш боюнча дүйнө чемпиону жана милициянын генерал-майору Тургунбаев Мелис Токтомамбетович жана ошондой эле ага машыктыруучу Сүймөнкул Табалды уулу жана эркин күрөш боюнча дүйнөнүн жана Азиянын чемпиону Улукбек Жолдошбеков конокто. Кутман таңыңыздар менен. Саламатсыздарбы? Алгач куттуктайбыз ийгилик ийгилигиңиздер менен. Сыйлык сиздердики болсо, сыймык жалпы элдики. Экөөңүздөрдүн тең мына ушул медалды жеңүүдөгү, чемпиондукка жетүүдөгү бир ийгилигиңиздерди көргөндө жалпы эл өзгөчө бир кубанып алды. Агай, келиңиз, сизден сөз баштайлы. Даярдык кандай жүрдү мына ушул чемпиондукка чейин? Даярдык бул баягы 2016 жылдан бери эле мындай ушул машыгып даярданып келдик да. Мына 2016 жылы коло медаль алганбыз, андан 2018 дагы коло медаль болду. Ну быйыл 2019 жылы эми уже баягы жакшы даярданып барганбыз буга. Жыйынтык жакшы болду. Жыйынтыгы жакшы болду. Эми дүйнөлүк чемпионат деген баягы дүйнөлүк чемпионатта ал жерде баягы мындай баардыгы катуу даярданып келишет, баардыгы уталы деп келишет. Конечно, баягы жеңил болгон жок. Ал жерде бүт баягы 50-60га чукул дүйнөдөгү мамлекеттердин баардыгы келишти ал жерде. Анын ичинде ошол именно күрөш мындай өнүккөн мамлекеттер бар: Америка мамлекети, Иран, Россия жана башка ушул сыяктуу мамлекеттер. Анын ичине мына Кыргызстан, Казакстан, Өзбекстан баягы мурунку Советтер Союзуна кирген мамлекеттердин. Эң сонун, негизи өзүңүз эле көрүнүктүү аттуу баштуу инсансыз. Айта кетсеңиз, ушул дүйнө чемпиону дегенди, наамды ушу көтөрүш кандай экен? Эми конечно баягы кубандык баарыбыз тең. Себеби баягы ар бир спортсмен ушул тээтиги жаш чагынан эле машыга баштаган күндөн баштап ушул дүйнө чемпиону болсом же олимпиадалык олимпиаданын чемпиону болсом деген үмүт менен баягы машыгышат. Ооба. Эми бул эми өзүнчө баягы ойдон эч качан кетчү нерсе эмес. Бул аябай кубанычтуу нерсе. Себеби ал жерде биздин өзүбүздүн гимнибиз ойнолот, флаг көтөрүлөт, байрагыбыз. Анан дүйнө жүзү туруп баягы таазим этет ошол уткан спортсменге. Бул өзүнчө бир мындай жакшы өзүңө жакшы сезимди алып келет да. Жакшы. Баягы спортто кандайдыр бир түшүнүк бар эмеспи агай? Бир аз жаш өтүп калгандан кийин ийгилик жаратуу бир кыйыныраак, оорураак болуп калат дегенчи. Анан сиздин мына чемпиондукка жеткениңиз бул нерсени баягы жокко чыгаргандай болду Кыргызстандын ичинде. Жаштарга дагы бир жакшы мотивация болду. Буюрса дагы алдыда кандай максаттар болуп атат агай? Дүйнө чемпиондукту алдык, дагы турнирлерге күрөшү. Спортто баягы жашында мындай неме жок да, ограничение жок да. Спорт менен баардыгы эч кандай жашына карабай машыкса болот. Эч кандай. Мен мына 12-13 жашыман машыктым. Мына бүгүнкү күнгө чейин эле спорт менен машыгып келатам. Жумуш иштесем деле бир күндө 1-2 саат спортко табыш керек. Эми спорт өнүккөн жерде, спорт өнүккөн мамлекетте бул мамлекет күчтүү мамлекет деп эсептелилет. Анан дүйнө жүзүнө таанылат спорт аркылуу. Спорттун көп жакшы жактары бар. Мына жумушта деле жардам берет, сергек болосуң. Анан баягы өзүңө өзүң да турушуң керек да. Ар кандай көп ситуациялар болот. Ошого байланыштуу мына бүгүнкү күнгө чейин тренировка кылып атабыз. Эми алдыга мындай дагы
кайсы милдештерге кача турган деле мындай план да жок. Вот эми ал өзүн убагы көргөсө, убагында көрөлү деп атам. Жакшы. Бирок эми 3 жыл 4 жыл там бери мына ошол дүйнөлүк чемпионатка катышып келатабыз. Дагы көрөлү деп атабыз. Анан бул эми өзүң туура айтып атасың, мына бул баягы өсүп келаткан биздин жаш муундарга дагы мындай өзүнчө мотивация болот. Анан ошондой баягы мурунку азыр мына биздин машыгып аткан ошол курама команданын мүчөлөрү машыгып аткан жерге мына баарыбыз барып ошол жерде жеке эле мен эмес, мага окшогон дагы мурда жакшы спортто орду бар күрөшүп жүргөн ардагер спортчулар ошол жерге келип машыгып ошол жерде акын азаттарды айтып үйрөтүп ыкмаларын үйрөтүп анан психологический дагы көп жактарын баягы эми тиги улуулар баягы көп нерселерди айтып ошолорду мындай направление берип турабыз. Жол көрсөтүп, жол көрсөтүп. Мен 2 саат бир күндө келип, булар менен эметкен, бул өзү да аябай жакшы нерсе. Туура айтасыз. Сүймөнкул ага, келиңиз, эми сиз менен дагы маектешели, жаштарды тарбиялап, аларды спортко чакырууда, алардын ийгиликке жетүүсүндө албетте тренерлердин, машыктыруучулардын эмгеги өтө зор. Баягы спортчу ийгиликке жеткенде көмүскөдө жүрүп көп иш жасаган ушул машыктыруучулар болот эмеспи? Анан спортчудан дагы көп энергия сиздерден кетет болуш керек. Машыктыруу багында. Рахмат. Машыктыруу тууралуу айтсак, ардыгерлер спортту тууралуу айтсак, бул абдан азыркы учурда күч алып келатат. Жылдан жылга абдан көп мамлекеттер катышып баштады, күрөшкөндөр да көбөйдү, конкуренция да көбөйдү. 2016-дан бери барып жүрөбүз. Ошо азыркы алдыда булар олимпиада оюндарын ардыгерлер арасында неметели деген ойлору болуп атат да. Буюрса, олимпиада оюндары ардыгерлер арасында болуп калса, ошого койгон максаттар да болот, буюрса катыша алды. Алда дагы ушу көрө жатабыз. Эң сонун. Улукбек мырза, эми кезек сизге берсек, сиздин дагы жеңишиңиз кут болсун. Буга чейин дагы жеңиштерди багындырып келгенсиз. Ошол жеңишиңиз жөнүндө дагы тууралуу айта кетсеңиз. Катышууга даярдык кандай жүрдү? Ошол жөнүндө. Катышууга даярдык. Бизге негизи жаңы жылдан кийин эле башталат. Даярданып келатканбыз. Ошо декабрдан бери даярданып келебиз. Анан ар бир этап этап сборлорду өтүп турабыз. Ар кайсы мамлекетке барабыз. Анан ортодон Азияга даярдандык, мирге даярданып анан бул жака жакшы даяр болуп келип калдык. Ошо мындай спортто волна болот да. Бирде ылдый түшүп кетесиң, анан көтөрө албай жүрө бересиң, же бирде көтөрүлсөң кайра ылдый көпкө чейин түшпөйсүң. А мээки ушундай волналар баттаттан болуп турат, мындай утулуп калам же утуп кетем, ушундайча ошол волнага попадать этип ошо барарда деле агайгай булака эмне кылсам барбай койсомбу деп сурасам, сүймөнкулага келип ошо состояниямды көрүп анан айтты: сен тияка барганда формага киресиң. Барып ошо айтты, анан тияка барганда эми агайдын сөзүн кетип элек, ишенген жокмун өзүчө. Анан биринчи ушу круг өттү, ушу этап өтөт, финалга чыгып уже күрөшкөндөн кийин ана дедим, жакшы. Эң сонун. Бир аз мурун Мелис агай сиз айта кеттиңиз, баягы өлкөдө негизи спорт, дене тарбия жагы өнүксө, бул дагы мамлекеттин өнүгүшүнө чоң бир өнүгөй депчи. Ооба, маданият, спорт бул негизи чынында сиз айткандай эле, аябагандай эле зор күч. Ооба, айта кетсеңиз, азыр негизи өйдө жактан кандай болуп атат ушул спорт тармагына болгон кандай десек болот, колдоо? Эми колдоо баягыдай мамлекеттин негизи спортту каржылоо, бул мамлекеттин өзүнүн баягы каалына жараша болот да негизичи. Бирок ошого карабастан мына акыркы жылдары мына спорт менен машыккан, жөн эле күрөш эмес, бөлөк спорттун түрлөрү менен катышкан, мына массовый деп коет, вот катышкан адамдардын саны жылдан жылга көбөйө баштады. Мына кичинекей балдар,
мына футбол аянчалары курула баштады. Көп жерлерде мына биздин мына патриот меценат жигиттерибиз мына айыл-айылдарына спорттук площадкаларды, спорт залдарды сала баштады. Негизи спорт тети айыл жактан башталат да, ошо айылдан келген балдар чыйрак болот. Анан ошолор келишип, мына акырындан анан чоң жанагы спортто мындай ийгилик жаратып атпайбы. Ошого байланыштуу эми акыркы жылдарга, баягы мурунку жылдарга салыштырганда акыркы жылдары эми спортко баягы каражаттар аз болсо дагы мурунку караганда жакшы бөлүнө баштады. Бирок конечно баягы мен мына 98 жылдан бери ошол спорт күрөштүн федерациясына башында болуп ошол эркин күрөш боюнча ошол келатам. Бирок кыйынчылыктар көп болду. Ну ошого карабастан мына федерация дагы көп иштерди жасап атат. Биздин азыр ошол общий жанагы баардык жалпы үч федерацияны бириктирип келгенде жана грек римский эркин күрөш жана кыздар күрөшү Тыныбекова мына Айсулуу чемпион болуп келген. Мына үчөөнүн президенти мына Шаршынбек Абдыкеримов деген Аюк холдингдин президенти, азыр улуттук олимпиадалык комитеттин президенти ошол биздин федерация башында турат. Мына акыркы жылдары аябай көп деген мына көмөктөрдү көргөзүп мына уже Айсулуу, Тыныбекова, мына Улукбек сыяктуу балбандарыбыз мына уже байракты көтөргөзүп тарыхта биринчи Айсулуу Тыныбекова дагы мына Улукбек дагы бул Кыргызстандын тарыхында дүйнө чемпионатта биринчи орунду алып келген. Бул олимпиада спорттун түрлөрүнө кирет да негизичи. Вот мына ошонун ийгиликтери жаратып атат. Вот ну ага карабастан деле мамлекет деле азыр колунан келген баягы жардамдарын берип атат. Бирок дагы эле бирок мындай жетишсиз да. Бул жагын дагы мындай ошол спорт тармагында иштеген жетекчилер дагы мындай карап көрүш керек да. Жанагындай каражат менен дүйнөлүк уровенде спортсменди даярдаш кыйын. Бул жерде мына фармакология керек. Бул жерде жанагы мына Улукбек айткандай бөлөк мамлекеттерде күчтүү балбандар менен биргелешкен машыгуулар өтүш керек. Андан сырткары медицина мына Худо бедно акыркы жылдары ушул спортивный медицинаны ачып коюшту. Мына азыр ал дагы жакшы болуп калды. Мына медосмотр өтүп турушат. Ар кандай дары дармектерди дагы ошол жерден врачтын консультациясы менен алып атышат да. Булар ошонун негизинде мынагы жанагы жигиликтердин жаралганы ошонун негизинде болуп калды да. Мурда эмне? Мурда булар баары врач жок эле барып эле күрөшүп келе беришчү. Мына акыркы жылдары массажист, врач, эки тренер полноценный барып ошонун негизинде бул эми баягы жеке эле күрөш эмес, баардык спорттун түрлөрү боюнча деле мына жакшы Кыргызстандын баягы спортчулары жакшы ийгиликтерди акыркы жылдары жаратып келе жатат. Бирок олимпиадалык витке мына биздин өзүбүздүн негизи мындай генетический баягы единоборство деп коет да эми орусча айтканда ошого мындай шыгы бар да негизи мына күрөштүн түрлөрү мына штанга, бокс, дзюдо мына акыркы жылдары жакшы ийгиликтерди жаратып келип атат, өнүгүп келе атат. Мына плаваниядан кетип атат. Мына жанагы массовый мына жана командный спорттун түрлөрү менен алып келсек мына хоккей боюнча, мына футбол боюнча футбол да ойной баштады да. Ушундай спорттун түрлөрү дагы мына акыркы жылдары мунун баардыгы эле баягы жеке мамлекеттин айта албайм баягы жеке мамлекеттин салымы депчи. Бул жерде ошол патриот ошол спортко күйүп ошол мамлекеттин байрагы көтөрүлсүн деген биздин кыргыздын жигит бизнесмендери дагы ошол спортко көп көңүл бурушуп ошолордун баягы түрткүсү менен мына көп чоң ийгиликтерге жетишип келип атат да. Жакшы. Жакшы пикир болду агай. Анан мына Элис агай айткандай, чындыгында айыл жергесинде ошо классикалык күрөшкө караганда эркин күрөш абдан өнүккөн. Себеби айыл жерлеринде баягы машыгууларда көрсөк, балдардын кызыгуусу абдан көп.
Ошол эле баягы көрүнүш профессионалдык спортто дагы ушундай бир активдүү бүгүнкү күндө эркин күрөшкө келген, кызыккан, катышып, күрөшүшү, чемпиондукка жетүү үчүн аракет кылгандар саны канча? Спортчулардын саны көп эле болобу? Азыркы маалда көп эле болуп атат, статистиканы алсак. Именно эркин күрөштүкү катышуучулар көп болот да чемпионат Кыргызстанда. Общий эмне алганда жаштар, уландар жана жаш балдар айыл жергелеринде көп-көп баягы немелер келишет да. Именно эркин күрөштүн азыркы учурда эркин күрөштүн катышуучулары саны көбүрөөк десек жаңылышпайбыз. Ал эми ушул чет жерлерде өткөн турнирлерге, олимпиадалык оюндарга болобу, ушундай дүйнө чемпионаттарына болобу барууда эркин күрөштө баягы күрөшө турган спортчулар бардыгы тең жетишеби, баягы бардык салмакта бара алышабы биздин спортчулар? Биз аракет кылып атабыз, бирок өйдөңкү салмактарда биздин конкуренция кичине неме болуп атат да, азыраак болот. Чоң салмактарда, оор салмактарда, оор салмактарда. Азыркы эми келе жаткан эмнеги жылы дагы олимпиада оюндарына жолдомолор башталат. Биздин максатыбыз азыр Улукбек дагы командада 6 весовой категория деметет олимпиада оюндарына. Ошого эми 57, 65, 74, 86, 97, 125 килограммдар булар. Ошол жака азыр буюрса даярдыкты баштап атабыз. Эмнеги жылы март айында биринчи жолдомо болот Кытай өлкөсүндө. Ошол жака Улукбек катышасыздар. Ошол жака даярданып, Улукбекти 57 килограмм салмакка даярдай эле деген максаттар бар. Эң сонун. Анда Улукбек мырза, негизи даярдыгыңыз өзүңүз кандай болуп жатат, ишенип жатасызбы? Андан сырткары ушул машыгуу демекчи, бир эле жерде эмес да сиздердин машыгууңуздар, ар кайсы тарапта болот, ар кандай, өзүңүздөр айтмакчы, баягы оор маңдайда турган баягы сиздер менен күрөшө турчу адам күчтүү болушу керек, туурабы? Биздин даярдыктарыбыз, мисалы 12 айдын 9 айы биз үйгө барбайбыз. Мисалы үйгө барып келгенден кийин бир жылдан ашты. Чемпион бир болуп келгенден кийин үйгө бардым. Агайлар уруксат берди. Анан биз ошо агайлардын жашоо стили ушундай. Семья көрбөйт, баарын анча чоңойгонун билбейбиз деп эле айтып атам. Биз баа болгондо билебиз болуш керек. Албетте чемпион мира болом же олимпиаданы утам десең башкы сборлорго барыш керек. Америкага, Дагестанга, Европага. Анан албетте азыр биз кичине чемпионат мыйрадан кийин бир 10 күндөй отдых болот кичине эмеде Бишкек шаарында бир маал тренировка кылып, анан кийин 14-түндө Казакстанда бир соревнование болот. Балдар агайлар ошол жака барып келишкенден кийин кайра план боюнча кетебиз Сиан Кытайдагы шаарга лицензионный турнирге күрөшкөнгө. Аяк дагы оңой болбойт. Олимпиадалар үчүн дагы грек-рим күрөшү, аял келиндер арасында күрөштөр дагы. Анткени лицензионный турнирге барганда ар бир спортсмен өзүнүн мамлекетин уштап астыга тартыш үчүн барат. Олимпиада катышайын деген эмеме барат, анан аяктан ошо психологический кичине күйүп кеткендер, адамдар да болот да. Ошон үчүн аяк жакшылап даярдык көрүш керек. Эми мен ойлойм, азыр да уверенность пайда болуп жакшы болуп калды. Чемпион мыйраан алгандан кийин, чемпион мыйра болгондон кийин жакшы тияка даярдык, албетте жакшы даярданып уже лицензия алып целдин баары олимпиада болуп атат да ушул этапта. Эң сонун. Агай, анан балдарды машыктырууда ошол балдардын кулук мүнөзүнөн тартып анын ден соолугунун баардык жагын билиш керек го дейм. Ошонун баарын баягы өзүңүздөр жүрөктөн өткөрүп анан ошол баланы машыктырасыздар. Ооба, командада эми көп, биздин 20-дан ашык сборный командада ар бир баланын кыялы ар кандай болот, анын баарына чыдаш керек. Абдан эле баягы оор десек болот. Татаал. Биз эми күрөш
тренерлик жумушка келердин алдында минте ойлогон эмеспиз да, ушунчалык кыйын болот. Биз өзүбүз күрөш жүргөндө аны нерсе билчү эмес экен да, көрсө сезилчү эмес. Агайлардын эми түшүнүп атабыз, агайлардын кандай оор нерсени өткөндөрүнчү. Анан ар бир баланын баягы ошол күрөштөгү тактикасындагы сиздер түзөсүздөр, кайсыл жагынан баягы шыктуу коргонуп күрөшөбү же чабуулга чыгып күрөшөбү, айтор ушунун баардыгын тең сиздер баягы ордуна коюп бересиздер да. Бизде тренерский совет болот. Азыркы мына азыркы барган мелдеште Венгрияда биздин Ислам Тазабеков агайыбыз экөөбүз бардык. Ошол жерде ар бир жеребевке чыкканда ар бир күрөшө турган балдардын эмелерин азыркы эми ютубка кирсеңиз баардык информация бар. Дүйнө жүзү бүт ошол нерсени азыр карап ким менен күрөшөрүн аты жөнүн жазсаң эле уже немелер чыгат да. Анан ошол тууралуу карап отуруп балага да көрсөтүп, бул жер мындай экен, бияк жакты жагыш керек, бул жак атаканы көбүрөөк кылыш керек деген нерселер болот. Ошо тактический да даярдаш керек, психологический. Жакшы ошол нерсе да. Буюрса алдыда келечекте дагы олимпиада чемпиону деген медаль менен буюрса дагы маектешип калган күндү буюрсун. Сиздерге чоң рахмат таңерте келип бергениңиздерге. Келиңиз ага, эми сиздин жакшы бир каалоо тилегиңиз менен үчөөңүздөрдүн тең эле каалоо тилегиңиздер менен маегибизди аяктайлы. Эми менин кааларым ушул күйөрмандарга, кыргыз элине өсүп келаткан жаш спортсмендерге каалоо тилегим ушул мына жакында 2020 жылы олимпиада оюндары болот, ошого аман эсен ушул жолдом алышып, ошо олимпиадалык оюндарда эми көп жылдардан бери чынын айтканда 2008 бери медаль ала элекпиз. Олимпиададан мына Риодо дагы аз эле жерден калдык, чынын ичине алып коет элек, эми жетишпей калды. Баягы Улукбек айтканда спорт мындай болот. Ушул олимпиадалык оюнда кыргыздын байрагын көтөрүп, гимн ойнотуп биздин спортчуларыбыз кыргыз элин сүйүндүрүп кетсин. Анан элибизде, жерибизде тынчылык болсун. Ар дайым спорт менен машыгыш керек ар бир адам. Кичинекей балдардан тети чоң пенсионерлерге чейин катышса спортко, мен ойлоп атам дене тарбиясы дагы өзүнүн руханий жагынан, баардык жагынан мындай жакшы болот го деп эсептейм. Баардыгына ошол каалап өтүрөм, ден соолук, спорт менен машыгышсын. Рахмат. Анан Улукбекке дагы каалагым ушул, айтып атам, эми эстафетаны берип атабыз. Эң сонун тияктан утуп келгенден кийин дагы ушу эстафетаны бергенбиз. Улукбек ошонун баарын аткарып дүйнөлүк чемпион болуп келди. Бул 23 жаш деген бул жаштар арасы эмес, бул өзү кадимки эле ошол чоңдор арасындагы эле ошол азыр мына акыркы Астанада болгон, Нур Султанда болгон дүйнөлүк чемпионатта ошол эле спортсмендердин баардыгы, балбандар келип күрүштү. Мен ойлоп атам, алдыда максаттары чоң. Айсулуу кызыбыз дагы азыр мына машыгып атат, мындан бөлөк дагы жакшы балдарыбыз бар. Вот ошолордун баардыгына ийгилик каалап өтөм. Чоң рахмат. Анан тренерге, конечно, тренерим болсо убагында ученик болчу мен. Бул дагы дүйнө чемпиону жаштар арасында. Анан Сүймөнкулга да кааларым ушул иштеринде ийгилик. Вот мына жакшы Руслан Маджанов азыр тренерский команда, жакшы команда чогулду азыр. Булар Америкада иштеп келишти да, Америкада жашап келишти спорттон кийин. Беш жылдан ошол жакта дагы көп нерселерди, опыттары аябай чоң. Кудай буюрса мына күрөш жылдан жылга мындай өйдөлөп баратат. Кээ бирге баягы критика айтат эткендер айтышты, спорт барем күрөш жоголуп кетти деп, жок, андай эмес. Күрөш наоборот өсө баштады. Азыр жаш балдарыбыз аябай жакшы, жана чоң вестерде дагы азыр 21, 22, 20 жаштагы чоң балбандарыбыз азыр мына ошо машыгып баштады. Чоң рахмат. Бул борьбада дагы кичине мындай жаштагы мындай возраст дагы көп влиять этет, эми баягы сөөктөрү катып ошондон кийин анан булар дагы азыр жакшы балбандарыбыз чыгып бере баштады. Баардыгына ийгилик каалап. Чоң рахмат. Сиздерге да чоң рахмат. Чоң рахмат. Сүймөнкул агай, сизден чоң терең ыраазычылык баардык көрөрмандарыбызга, сиздерге. Ошо буюрса ойлогон максаттарыбыз олимпиада оюндары, дайым буюрса ушу кыргыз элин олимпиада оюндарында жеңүүчү болуп
элдин маанайын көтөрөлү деген ой максат. Ошол ойлорубуз тилегибиз ишке ашсын иншаалла. Эң соң айтканыңыз келсин Улукбек мырза. Эфирден пайдаланып ыраазычылык билдирип кетким келет. Шашенбек Шайылбековичке, Мейиз Байкеге. Ошо эркин күрөшкө абдан чоң салымдарын кошуп атышат. Жоголуп бараткан спортту жанына жандандырып десем да жаңылышпайм. Жагдагы байкелер бар, үй бүлөнү апама ырааычылыгымды билдирет. Сиздерге дагы ооба сунушубузду четке какпай таң эрте келип бергениңиздерге чоң рахмат. Дагы бир жолу ийгилик каалайбыз, бекем ден соолук каалайбыз. Ден соолук болсо буюрса ийгилике жетүү баардык алдыдагы иш десек болот. Ооба, чынында негизи бизге үлгүлүү инсандар келип отурду. Намыскөй, патриот, дүйнө чемпиондору десек дагы болот. Чынында бар болуңуздар. Ардактуу телекөрүүчүлөр, бүгүн бизде конокто милициянын генерал майору, ардагерлер арасындагы дүйнө чемпиону Мелис Турганбаев агайыбыз жана ошондой эле ага машык туруучу Сүймөнкул Табалды уулу жана эркин күрөш боюнча дүйнөнүн жана Азиянын чемпиону Улукбек Жолдошбеков болду.